Саламат урматтуу акитуун көрүүчүлөрү, бүгүн эгемендүүлүктүн 28 жылдыгы бардык областы белгиленүүдө. Ошондой эле Нарын шаарында бүгүн Нарын шаарынын тургундары, меймандары менен биргеликте эгемендүүлүктүн 28 жылдыгы салтанаты белгиленүүдө десек болот. Ал эми алдыда бул салтанатты көрүп мен кыргызмын. Жалил Садыков аткаруучу. Жалгам, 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 жал
жашап, күнбаларға талып, мейлі бар жашыз, бір құмарға баталып. Баталып, баталып. Эл үчүн, кыргыз мамлекети үчүн өтө ыйык, өтө чоң майрамдардын бири, себеби ушул кыргыз мамлекетибиздин эгемендүүлүгүнүн 28 жылдыгын белгилеп отурабыз. Мен учурдан пайдаланып ушул Нарын шаарыбыздагы келген меймандарды, Нарын шаарыбыздын тургундарын, жалпы эле Теңиртоо элин, кыргыз элин ушу бүгүнкү эгемендүүлүк майрамы менен чын жүрөктөн куттуктап кетмекчимин.
бул майрам өтө ыйык деп бекеринен айтылбайт. Себеби эгемендүүлүк ар кандай жолдор менен келет. Бизге мына ушу 28 жыл болуп ушул өлкө дүйнөнүн картасында кыргыз мамлекети деген мамлекет пайда болгондон бери мына биздин өзүбүздүн туубуз, өзүбүздүн гербибиз, өзүбүздүн президентибиз болуп мамлекет болуп өсүп өнүп келе атабыз. Кудай буюрса келечекте дагы бир ушу кыргыз мамлекети дүйнөдө өз ордун тапкан, өнүккөн, өскөн бир алдыңкы мамлекеттердин катарына жетет деген бизде чоң ишеничибиз бар. Дагы бир жолу майраңыздар менен, рахмат. Элибиздин бир даярдаган ушу эгемендүүлүк жылын куттуктаймын. Рахмат, аябай жакшы, жакшы болду, жакшы өттү. Кыргыз элибиз, кыргыз жаштарыбыз өнүгө берсин, өркүнөсүн, өркүндөп атсын. Дайыма эсим байрам сайын ушинтип келечилем өркүндөп атат. Кудай буюрса жаштарыбыз өссүн, өркүндөсүн, бактылуу болсун. Дагы дагы мындан дагы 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 кайгайсыга да биринчиликти алып келе атасыңар. Кыргыз жашасын, кыргыз жашасын, кыргызстан. Бүгүнкү эгемендүү күнүңөр менен кут болсун. Нарыным, эгемендүү болгонубузга 28 жыл болду толду. Аябай нарын өстү. Мына эгемендүүлүктүн пайдасын көрүп атабыз. Элдин баары тең. Жакшы, маанайы жакшы. Бүгүнкү концерт да жакшы болду. Мына шайыр апалардын ырлары да аябай жакшы бизге. Маанайыбыз жакшы болсун. Рахмат, бул мененке.